Бутуңузду түп-түз сунуп, баш бармакты тизеге каратып отуруңуз. Эки колду сунуп, далыны түздөйсүз дагы, тизени бүкпөй, жамбаш жана согунчок менен басасыз. Согунчокту алдыга берип, жамбаш менен басасыз. Бир нече жолу кайталайсыз. Кадимкидей ички органдарыңыздын козголгонун сезесиз. Өтө пайдалуу көнүгүү. Дагы да жатынымды көтөрөм, кын булчуңдарымды бекемдейм, жел чыгуудан арылгым келет, заара кармай албай калуудан чарчадым, грыжа болуп белим ооруп атат, кантсем экен деген айымдар, артроз, артрити бар айымдар, баардыгыңыздар табигый жол менен айыгасыздар. Сизге биздин курс жардам берет жана башка көптөгөн ооруларды табигый жол менен айыктырып алса болот. Разум и тело — одна система деп айтылат. Жан дүйнөбүз менен денебиз бир системада. Денеңизди көтөрүп жүргөндө, сиз жан дүйнөңүздү да көтөрүп жүрөсүз. Сен эмнени сезип атасың десе, а менин жан дүйнөм үйдө калып калыптыр дебейсиз го. Кайсы жерде болсоңуз дагы, көйгөйүңүз менен бир жүрөсүз. Айтайын дегеним, эгер жан дүйнөңдү эмдегиң келсе дагы же болбосо денеңди жашарткың келсе дагы, жан дүйнө жана дене менен чогуу иштөө керек. Анын баары биздин курста бар.